Ушундай көйгөй сенде да барбы? Сен колдонгон дезодорант терини уулантып жатканын билчү белең? Көптөгөн дезодоранттардын составында соль алюминий, спирт жана парабендер болот. Булар 24 саат колтукту тердетпей, кургатып, пораларды жаап дагы, шлак, токсиндер биздин ички организмди уулап, жакынкы көкүрөк безин сезгентет дагы, колтук териде кычышуу, кызаруу жана аллергияны пайда кылат. Мындай көйгөй болбош үчүн мен өзүм колдонгон лечебный натуралдуу дезодорантты сунуштайм. Бул дезодоранттын составында соль алюминий жок, спирт жок, синтетический химикаттар жок. Колтукка сүргөндө терини агартып, лимфа узелду тазалап, жаман жыттарды жок кылат. Бул дезодорантты бир гана айымдар эмес, эркектер да колдонсо болот. Өтө экономичный, бир жылга жетет, баасы дагы арзан. Эң негизгиси, кийимге так калтырбайт, жыты дагы өтө жагымдуу. Сен дагы териңе зыянсыз, табигый, таза, натуралдуу дезодорант издеп жүрсөң, анда мага кайрыл, мен сага кенен маалымат берем.